Чапанчанга салам айткан, чапансызга өзү барган кыз жакындаганы Каракечедеги бардык ишканаларда мына ушундай узун кезек. Бирок жылдагыларга салыштырмалуу бул жолу мурдагыдай жумалап күтмө жок. Маселен, Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын Каракечедеги филиалы күнүнө 200дөн кем эмес унааларды тейлегенге үлгүрөт. Ишти минтип илгерилешине мындагы реттүүлүк менен тартиптин талаптагыдай экендиги себеп. Буюрса мына кирдик. Көчө келгенбиз, бүгүн кирдик. Эми жүктү алып чыгабыз, Кудай буюрса. Былтыр аябай ажиотаж кымбат болуп кеткен, быйыл эрте башталган үчүн эртерээк болуп элдер эртерээк көмүр алышып, уже баардан кашталабыз. 6 жылдан бери аталган ишканада экскаватор башкарган Фархат Чаршенбек уулунун айтымында өткөн жылы өз мекемесинин кубаттуу техникалар менен толтурулушу эмгек ыргагынын жогорулашын шарттады. Ошого жараша тазалоо жумуштары да, отун жүктөө да алда канча ылдамдап, күнү түнү кызуу кыймыл. Жумуш оор эмес, Кудайга шүгүр жетет, баары жакшы, көмүр деле жакшы ачылган. Келген машинаны тынымсыз кетиребиз. Иш жакшы эле, Кудайга шүгүр бар эле. Бизге ушу жаңы машиналарды алып келип берип, аябай жеңилдик болду да. Элге да жакшы болду. Садыр Нуркожоев ушуну баарын алып келип берип, кичине бизге жеңилдик болду. Машиналар жаңы болуп. Эми дагы ушундай машинадан алып келип берип койсок, кичине жакшы болот эле да. Эмгек өндүрүмдүүлүгүн алдыганча өйдөлтүгө бөлгөн мындай техникалык жабылуулардын натыйжасында көмүр казуу кыйла тездеди. Бүгүнкү 750 000 тоннасы даяр. Эгер иш ыргагы ушунустан жазбаса, анын көлөмүнүн 1 миллион 200 000 тоннага чейин жетери күтүлөт. Андан калса сентябрь айында 135 000 тонна кара алтын казышкан кенчилер жакында жаңы тилкени да өздөштүрмөкчү. Азыркы учурда биз деген 3 забойдон жүктөп атабыз. Ачык көмүр 250-300 000 тоннадай көмүр ачык бар азыр. 2022 жылдын 26 сентябрынан баштап бизге жаңы лицензия берилди. Бул болсо восточный тилкеси. Азыр ал жактан дагы тазалоо иштери жүрүп, параллельно кайра көмүрдү да өндүрүп, бүгүнкү күндө Бишкек ТЭЦке көмүр кетирип атабыз. Арийне, көмүр казуу купулга толорлук болгону менен азырынча теңир толуктардын басымдуу бөлүгү отун суу белемдеп алууга анча шашпандыктары байкалат. Капыстан кар калың түшүп, суук чучукка чейин жеткенинде кантер экенбиз. Бөлөкбай Шеримбеков, Ниязбек Азизов, Нурбек Рахманов, ЛТР, Жумгал району.